кезде. Бүгүн 4 мартта улуттук коопсуздук кызматынын имараты кечки саат 9:00 чамасында толугу менен курчоого алынып, имаратка өрт өчүрүү кызматкерлери менен тез жардам кызматы келди. Айрым маалыматтарга караганда аталган имараттын убактылуу кармоочу жайында жарылуу болгон. Имарат курчоого алынгандыктан милиция кызматкерлери журналисттерди имаратка жакын кое бербей жатышты. УКМКнын басма сөз кызматынын жетекчиси Рахат Сулайманов сыртка чыгып журналисттерге мына буларды айтты. Азыр бул жерде орусча айтканда замыкание болгон. Эч кандай жардыруу болгон жок. Замыкание болгондон кийин бир аз түтүн пайда болгондуктан биздин нөөмөт кызматы өрт өчүрүүчүлөрдү чакырган, чакырып жерге келип өрт өчүрүүчүлөр эч кандай мындай оор себептер болбогондуктан бир сыйра өздөрүнүн ишин кылып кетишти. Бул эми боло турган иш. Өрт өчүрүү кызматы чакырылгандан кийин сөзсүз ал жерге тез жардам кызматы келиш керек. Алар келип өзүнүн ишин жасап анан кетишет. Жабыркаган эч ким жокпу? Жабыркаган эч ким жок. Бул кичинекей ошол жанагы короткий замыкание болгондон кийин гана ошол кичине түтүн болгон үчүн өрт өчүрүүчүлөр чакырылды. Муну эми караш керек, бирок бизде баардык өрт коопсуздугу боюнча текшерүүлөр убагында эле жүргүзүлүп турат. Тиешелүү кызматтар келип өздөрү карап текшерип турушат. Мунун себептерин эми атайын иликтеп чыгып туруп анан айтабыз да. Чукул кырдаал болгондуктан баардык кызматкерлер келип өз жумушунда ордунда отуруп анан кайра кетишет. Бул болуп турган иш. Мын жерден эч кандай корко турган эч нерсе жок. Жок, болгон жок, жардыруу. Просьба хорошо, там никакого взрыва не было. Если взрыв был бы, как здание так будет стоять?